Сахнада Турат Жумаев. Атаандашы Мамбет Токто, Мамбет Орозо. Кытайлык кыргыз жигит. Ак чапан Турат Жумаев, көк чапанчан Мамбет Токто, Мамбет Орозо. Алдыңа келдик ээрчишип, калкым, алдыңда жигит секелек. 16 жашта жашы бар, бул ылай сууну кече элек. 32 акын ичинен жанаң ордого түштү бөпөлөп. Ордолуу журтум ушундай мына ойчулдарың көтөрөт. Финалга келдиң, жан иним, дагы даң учкун көкөлөп. Бирок өнөр деген бул татаал жол, бунун өнөрдүн татаалдыгын сезе элек. Жумамидин тоюнда тушоосу жаңы кесилген, алыстан келген боорумдуң, ой, бүгүн алдыңа чыктым жетелеп. Акырындап ырдасаң, ушинтип элиң топтошсун. Акындар элгип алдыңа мынаң алыска чуркап токтошсун. Бири бирине ыр айтып, бири бирине ырын октошсун. Мен болсоң өздүк баламын, Кашкардан келген жамбоорум, канакей, буга кол соккун. Эми Жумакемдин тоюнда темага бир аз кайрылып, көрсө, талант өчпөс нерсе экен, талант пулга зар кенч экен. Өнөрлүүң өлбөй түбөлүк, бул өнөр, бул өчпөс нерсе экен. Жанатан элдер кеп айтат, таягы кыйын деп айтат. Бабанын баркын билели, балдардын ушул тилеги, балдарын минтип жаркытат бабалардын илеби. Балдагы сыйы сынып жок болдуң, ой, атамдын бакытың, өнөр тирегиңе. Э, баракелде. Эмиң алыстан келген жамбоорум, кантсе да мекениң ыйык, сен мекендин баркын билесиң. Өзгөнүн суусун татасың, мына биздин өзөндүн баркын билесиң. Өз жериңе келе албай, аттиң өкүттө калып жүрөсүң. Сен менен бүгүн тышкылды жараткан биздин Кудайым. Алдың аргаң ырдап, анда мен талантыңды сынайын. Каалаган жерден сурагын, сенин каталыңа чыдайын. Алыска сүрөп барайын, дагы да калыстар кылсын ырайым. Алдың ардаң ырдап, мына сен кыл дегенди кылайын. Алдыңа келдим ээрчитип, бөбөгүм менен бир чыгып. Кул болуп сенден туулганмын, эми кул болуп кызмат кылайын. Э, баракелде. Кара боорум, аярым, сага как жүрөктү чабайын. Элиңе ырдап жүрө бер, сага эмне десең табайын. Кезекти берем, канакей, сенин өз боорумдай санайын. Эртең энекемең алып барып, оң эмчегин эмизип, канакей, эгизим кылып алайын. Калпагың аппак кийизден, казатта дагы кийишкен. Төкмө. Өсмөлөр турса төгүшүп, төбөгө башы тийишкен. А бирок калкым болбосун айтыштың жаман ириткен. Алыстан келдим, атайын, агайын журтум сүйүп мен. Тулпарың менен жарышып көрөйүн бүгүн бир аздан, а бирок мен эмесмин күйүккөн. Эй, Кашкардан келбей, жан байке, Какшаалдан келген жигитмен. Эй, бале. Атанын жолун басканбыз, ак чепкен келдим кийип мен. Ак калпак кыргыз барсыңбы, ардоорду жакшы сүрүшкөн? Баарыңа салам айтамын башымды төмөн ийип мен. Эй, баракелде. Айтыштын баркы, туугандар, тамаша салмай ушинтип өнөр кичик дегенсип, менин байкем кетип атат кичиртип. 16ң эмес, жан байкең, 19да баламын мен, кетейин аны түшүнтүп. Жаш экен деп калыстар калбасын, жаңы кести тышоосун деп, жаныңдан байке бүтүртүп. Албетте, жуурканым кылып жабынам, журтуңдун эңсем сагынам. Сен мага чабылып жатсаң, мен, байеке, мен дагы сага чабылам. Ини деп айтып жатасың, байке, сыйлаганыңан кагылам. Молдонун уулуң экенсиз, мен сизди мончоктой кылып тагынам. Ардактуу айтыш курам деп, байке, мен бүгүн аябай сизди сагынам. Эй, баракелде. Эмчегин эртең үйүңүзгө барайын, анда мен байкең эгизин кылам деп турсаң, энеңиздин эмчегин оозуңузга оозумаңанда салайын. Оргуштап мага дем берсин, омокту ойдондой табайын. Таңшытып комуз черткенде келер менин таалайым. Эл менен бирге өссүн дейм ушинтип, жакшылык болуп той маанайым. Жаркылдап турган бүгүнкү жаштарда болдуң айтышмай, калыстар турат алдыңда, каалаган сөздү тартып жай. Сыйыбыз менен кетели бүгүн шыйрактан, байке, тартышмай. Абалтан кыргыз салт экен, а бирок ардактап бириндой айтышмай. Жумакем биздин той, туугандар, журтубуздун залкары. Буйруса, 100 жылдыгын өткөзүп, журтубуз жакшың алкады. Көбөйө берсин той деп тилейм көрөрмөндөрдүн ушинтип көп күндөн бери жан саны. Ынтымак менен өтсүн дейм ырыстуу кыргыз той алкагы. Бактылууң элим болсо экен башынан түшпөй калпагы. Эй, баракелде, баракелде. Жараша бербейт, жан байке, бул жака чыгып күлсөм мен. Жаныңан, байкең, кагылам, жан боорум деп сүйсөң сен. Жаштыктын дооруң ушинтип жанарда, байке, бир келген. Жаңы жаңы сөздөр бар бизде, жан дүйнөбүздөн иргелген. Акынды боорго кысышкан, ардак сөз айтып ысыткан. Ушинтип айланам, байке, жүзүңдөн. Баракелде. Кыргыздын эңсеп жүрөгүң турганда көзүн ушалап. Кыраның анык келиптир, азыр чымчыка салсаң кушалат. Акындын шертиң ушундай, сүрөсө кайдан тушалат. Жазылып кетсин көп көрүп ой, ошол качантан берки кусамат. Эй, баракелде. Жарайсың, иним, жарайсың, жамак табырды сабайсың. Алдың арга келгенде мына ар кандай сөздөн калайсың. Буюрса, келечек үчүн калкыман керемет бакыт таалайсың. Какшалбы же кашкарбы, бир туунун ошол антында негизи бир республикага карайсың. Анан атак менен даңк окшош, эл журтум менен калк окшош, көпчүлүк менен жалпы окшош. 19дамын деп анчалык чыйрыга бербе, жининим. Тетиринен карасаң, негизи 9 менен 6 окшош. Анын баарын жакшылап ушинтип айтар билемин. Ар убакта чуркап жүр мына менин даң айтар тилегим. Сагынып келсең, атайын санат табырды чачайын, көпчүлүккө келгенде көбүртү бырдан казайын. Анан эмине жетсин дүйнөдө каткырышып күлгөнгө, эмине жетсин ушинтип кучакташып сүйгөнгө? Бир тууган кылып, өзүңдү бажа кылып алайын, ай иним, баш тырмашып жүргөнгө. Эй, баракелде. Канетет бүгүн, туугандар, анда кар чалган сөзгө келсем. Кадырлап тостук алкыбыз, алыстан мында бир келсем. Болбостур айткан сөзүңө боорум чабайын жинденсем. Керек чыгаар мен бүгүн керемет сөздөн иргелсем. Кагылам журтум ушинтип карааныңардан экчелсем. Сабалап айтат байкем, санатым мынтип текшерсем. Бажа кылам деп айтат байкемди, мен кайнага кылам деп келсем. Эй, баракелде. Эй, ар күнүң өткөн кризис, алып көнгөн кредит, байкең, ал жайыңар кандайча? Ата журтпуң, ата мекен сагынам, байке, жагдайыңар кандайча? Тоолордо алып барып оттогон топоз жылкы, токтогон мал жаныңар кандайча? Мен келип жүрсөм алыстан, туугандардын баарысы шайлоо деп колу бошобой шаштысы кетип шашылган. Баарысы кетип калды дейт шайлоо жака, карасам, карысыбы жашыңан. Кандай кылайын, байаке, мен сиздин кайсы жагыңан атылам? Элиңдин айткын жагдайын, менин эмне кыласың жашыман? Батырган санат ырларым, байыткан дүйнө жыргалым деген айланам, байке, башыңан. Эй, баракелде. Баракелде. Эл эмес деймин, туугандар, өнөргө мынтип таң калбас. Жалпы эле бирдей колдосо, мен эмес мынтип жанданбас. Элибиз келип той турганда, кантип бул сахнанын баары шаңданбас? Мен карап көрсөм баарысын, 6 менен 9дун айырмасын биле албай, баары эле болуп калыптыр айланбас. Алдыңарга келгенде анчалык кетип, жан иним, акылыңды ченебе. Жалпы тууган элимди жалпысын ата де да, жалпысын баарын эне де. Алыстан келген жан иним ушунчаң ырдап олтурса, мына козголо түшөт делебе. 6 менен 9дун айырмасын билбейт деп, ардактуу кыргыз журтумдуң антип өз деңгээлиңе теңебе. Анан күйөө бала болом дейт. Алдыма дайрасы малактыбы, сөз маанисин тактыбы? Кайсынысы жакты экен? Каранын көргөз ош ал кыздын сага кара көз кыздары жактыбы? Анан даң иним кеп айтты, жагдайыңар кандай дейт. Карасаң, иним, көл аман, бабадан карган төр аман. Канада эле казып атпаса, кумтөр деген кен аман. Атадан калган жер аман, казак эле кетпесе, тиги каркыра деген жер аман. Эй, бари. Эл ичинде көңгөрүп, эптеп септеп мен аман. Анан бийликти дагы кеп кылдың, бийлик жөнүндө тиеп тындың. Ушундай балаң сабалайт, биздин жашоо жакшы дегенсип, булар да келип табалайт. Эң негизгисиң, эң сонун эркинде жашайт кыргызым, силерче бийликтин көзүн карабайт. Эй, баракелде, баракелде. Ал эми жагдайымды сурасаң, ал жагындагы айтайын, ал жагындагы айтайын. Башкаларга жалданып, азыр уулуң жатат сатылып, ар кай жерден чачылып, кызың жатат сатылып, чет четинен кесилип, конушум жатат сатылып, 1000 сомго ал тургай алданып, добушум жатат сатылып, ар кимге атын берип, кырыларга аттың тоочум жатат сатылып. Баратабыз, кыргызым, биз каяка багытсыз? Келечекке келгиле, жарык берер аныкпыз. Эртең мындай баратсак, негизи келечек өтөр жарыксыз. Ары жагы дагы сатылып, бери дагы сатылып, аттың ай, кыргыз, өз баарыбыз мына сатыкка коюлуп баратабыз чачылып. Анан барайын ага аныкпа, ары сөзүң караң аныкта. Ал жагыңдагы сатылып, бул жагыңдагы сатылып, ай, кыргыздар, туруп турбуз сатыкаң, эй. Эй, баракелде. Билимиң төмөн деп айтсаң, байке, мен калбайм бир сөзүңө байланып. Керемет айта берсең, эмне кетет деп ойлодуңбу жайланып? Коркуп тура бербестен, кокойго мындай байкемди коеюн азыр жайгарып. Алмагаң айта бербегин, алсынчы президентиңер жакшынакай сайланып. Айтышка түштүк атайын алыстан келип тандалып. Акындар жүрсүн ушинтип, акыйкат айтып, жар салып. Ак дүйнө болсун баарыңда, жүрөктү жүрсүн деп айтам, баарысы жакшылык жактан аңтарып. Жүдөмүш боло бербестен, сатыкчы деп айта бербестен, алсаң болбойбуң ошентип саткан жериңди кайтарып. Кагылайын, байеке, бир уйдун сынса мүйүсү, 100 уйдуку сыркырайт. Береке, байлык, ынтымак болбосоң, элиң тынчыбайт. Айтамын десең, жанага какшанып айткан ырчын айт. Калыктар өткөн башында, калыгул өткөн олуя, ошолордой сынчын айт. Капталымдан турасың кайгай сөз айтып чымчылап. Биз жүрсөк да басынып, башкаң эл жакта жашайбыз, бирок тынчыраак. А бирок алыстан, байке, мен келсем, шайлоо, шайлоо деп баарысы 500 сомдон акчага сатышып жүрөт го баары чыркырап. Кетелиң андан ошентип, кейишке салбай элимди, керемет жакшыңыр курап. Баракелде. Кыска кайрык, кыска кайрык, убакыт, акындар. Агайын, элге келгенде ары сөздүң айтып чече алдың. Атайын жергеме бүгүн келипсиң, ой максатыңа жете алгын. Жана Мирлан деген жан иним жолун сага бошоткон, дагы даңулап кете алгын, бошотуп берем мен дагы. Ой, иним, гана мараны көздөй бет алгын. Эй, баракелде, баракелде. Марттык. Алла ыраазы болсун дейм, агатай, айткан кебиңе. Рахмат айтып коеюн алакан чапкан элиме. Агатай жолун берди даңан, даңаны да туура дегиле. Максатым жакшың ишке ашып, калбастан такыр бутташып, туугандар, мен жетейин бүгүн чегине. Эй, баракелде, баракелде! Турат Жумаев, Мамбет Токто, Мамбет Орозо. Сиздердин алдыңыздарда мына кытайлык кыргыз жигит Мамбет Токто менен Тураттын айтышын уктуңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүнкү Жумамүдүн Шералиев атабыздын 100 жылдык мааракесине арналып өткөрүлүп жаткан айтыш Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын чоң залында. Айтышты Жумамүдүн Шералиев атындагы фонду, Жумамүдүн Шералиев атындагы коомдук фонддун төрайымы Нарынкүл Шералиева эжекебиз төрайымы. Ал эми аталган фонддун директору, биздин ушул уюштуруу тобунда ак эткенден так этип чуркап жүргөн Жумакадыр Курмангалиев агабыз, ыраазычылык билдиребиз ушул инсандарга. Жана ошондой эле Ат башы коому менен Айтыш коомдук фондуна дагы терең ыраазычылыктарды билдиребиз, урматтуу туугандар.